Жаңы куруп аткан үйлөрдү сөзсүз түрдө энергоэффективдүү деңгээлде болуш үчүн биринчиден долбоорду туура тандоо керек. Долбоор ошол энергияны үнөмдөө нерсенин баарын эске алып жасалгандай болуш керек. Мындай долбоорлор бар, азыр тапса болот аларды. Анан кийин ал долбоорду кайсы жерге курабыз, кандай максатта курабыз, канча киши жашайт, анын ичинде эмнелер болот, ошонун баарын эске алып туруп, анан ошол аянтка, участокко орнотуп аткан учурда сөзсүз түрдө астында нымдуулук барбы, фундаменттин тереңдиги кандай болуш керек, климаттык өзгөчөлүк кандай, күн тарапты караган терезелер көп болуп атабы, жылуулук сактоо мүмкүнчүлүгү ушул климаттык зонага туура келеби, ошонун баардыгын эске алып туруп курганга аракет кылыш керек да. Сөзсүз түрдө жылуулукту сактоо мүмкүнчүлүгүн бере турган нерсенин баардыгын эске алып, адистер менен кеңешип, керектүү маалыматтарды окуп, үйрөнүп алып жасаган бул туура жол болот да.